алла тааланын ә, райымына ә, жеті үшін алла таала буйруган нәрсені атқаруға, тыюу салған нерседен тыйылууга ә, мүмкін болушунча күч өзі жумшап жан ә, өзі ошоға байлап аракет кыла турган болса, Құдай Таала Емне кылат ә, бізге жолын ә, аша береді. Ә, Бұл бойынша, Пайғамбар мухаммад алейхиссалам мындай дейт үй бүлөл тууралуу Ат-дунья матаун. Бұл дүние бір материал бір кездеме Ва буюм матаиха, ошол дүниенің ішіндегі буюмдун ең жақсысы жақсысы. ал салихату мыкты аял деген демек жашоонун маңызы жақсы жаққа O keçisi de dersə qovuşu o mıqtı ayaldan başla e, da değan məni bu hadisdə İmam Müslim İmam Nəsai İbn Məcarlar riwayat diləğan sahi hadis. Bəkim dilən hadis. Atgani Allah Taala Quranda da deyib Bismillahirrahmanirrahim. о жараткан Аллах бұл дүйнөнүн жакшылыгын бәр Ақыреттің жакшылыгын бәр деген жана тоза қотынан мені сақтай көр дегенде бізді сақтай көр деген аятты дайыма эле колдонуп келебиз бироктасирчилердин көпчүлүгү жана таабииндердин дагы көпчүлүгү ошолордун ичинен мисалы ибн мусайяб мадина шаарынын имамы болгон пайгамбарыбыз о дүйнөнүн көзө сапар тартып кеткенден кийин сахабалар тейлеген да ал жерде ошол сахабалардын баары кеткенден кийин таабииндердин ичинен ибн мусайяб деген аалым өткөн бул улуу табиин сахабалардын илимдерин жыйнап алган аалым болгон мына ушул киши дагы эмне кылган ушул аятты эмне деген бул дүйнөнүн жакшылыгы эмне десе аль марату солихату мыкты аял деген демек мыкты аял деп кимди айтабыз десе кайра эле пайгамбар хадиси бул темабыз жалаң хадистин негизинде тегерегинде болгондуктан хадисти хадиске байлап байланыштырып түшүнүп кеткенге аракет кылабыз жанагы пайгамбар айтып атпайбы мыкты аял деп кимди айтабыз десе күйөөсү аялына караса аялы кубандырса деп бір нәрсені аманат қылса аға ешқашан качан қылбай сақтай білсе билсе жана балдарына тура таалим тарбия берип таап келген мал мүлкін, орду менен сарамжалдуулук менен иштете билген болсо демек ушул аял мыкты аял деп эсептелет бул боюнча дагы ибн мажа рываят кылган эмне деген адам баласы дегелі эле адам момун адам такбалыкты аткаргандан кийин Құдайдан корккондон кийин кудай таалам кайсы нерсени буйрса аткара албай калып кайсы нерседен тыйган болсо ал нерседен тыйыла албай калып алланын ырайымынан кур калып калуудан коркуу такбалык деген эми такбалык десе баягындай бүжүрөп сүжүрөп жүрүп жан дүйнөнү эмне кылуу тазартуу жан дүйнө алла таала разы болған нәрсеге жүректің қуанып қалышы кубануусу алла тааланын каары жааган нерселерден жүрөк эмне болсо жүрөк кыжаалат болуп жүрөк каалабаса демек ұшыл тақуалықтың жеткен чеги ұшыл өзі. ана ошондой тақуалықтан кейін, Құдай Тағаламға болгон ишенимиңизди бекемдеп берилтип алгандан кийинки эле ә, ә, момундун ең пайда көрген нәрсесі мықты аял дейді мықты аял ал мыкты аял деп ин амараха дейт қандай бир ишке буйрук бере турган болсо буйруй тұрған болса ошол ишке эмне кылат моюн сунатэгер ага мындай назар салып карап кала турган болсо саррату аны кубандырат кийген кийимин мындай таза жарашыктуу тыкан кийинет жана башка кармаган эткен нерселерин дагы эмне кылат баарын таза карайт депаны менен кошо түнөгөн болсо баягы аялдык өзүнүн ооз ыйпаларын милдеттерин тамак ашы болот келди кетти тууган уруктары келиши мүмкүн башка болушу мүмкүн ошолордун баардыгын эмне кылат өз оозу менен аткара билет қандай бир себептер ә, сапар тартып бір жака кете тұрған болса, ә, ал жерде эмне ә, кылат ә, малына дагы өзүнө дагы эч качан кыянат кылбайт тактап айтканда туура эмес жолдорго барбайт мал мүлкүн күйөөсүнүн ә, кабарысыз күйөөсүнүн макулдугусуз эч жака кетирбейт жана жумшабайт деп эми мындан эмне маани келип чыгат анан жумшабайт экен деп таптакыр кээ бирлер болушу мүмкүн катып калгандар аялды алгандан кийин аны мүмкүнчүлүккө жараша шартка жараша эмне кылыш керек жакшынакай кылып караш керек муну мисалы бирөөлөр кимдир бирөөлөр исы ат миниши мүмкүн аты арык болсо же болбосо кой бакса кой болсо аябай арык болуп калса ал дагы болбойт же болбосо жанагы уй бакса ую дагы кабыргалары саналып турса бул дагы болбойт экен да ар бир нерсени караганда майын чыгарып татынакай кылып караганда биринчиден сооп болот экинчиден адамга рахат болот ошол сыяктуу үйлөнгөн эркек аялды алдыбы демек ошол аялга эркектик милдетин аткарып мүмкүнчүлүккө жараша үйдөгү тамак аш жеп ичкен нерсесин эмне кылыш керек кенен кенен коюп койгон жакшы анткени үйдө кенен тоюп кенен ичип жеп чоңое турган болсо эртеңки күнү бала чака дагы бизге кайра эле кенен ичирип жетирип келет